Айтпай атса, түшүнбөй койдуңар го, жаман көрөт экенсиңер гана. Мунун баарын мен чыгарып аткан жок. Жалпы кыргыз эли ушуну кылып атат. Үйдөн чыкпагыла, балдарды жуугула, тазалагыла деп. Жүр поближе. А силер келип алып, бери кетсин итин да гулять этип турат. Тегерете карантинде илинип турат. Эл эмес да, сен кеткенден кийин дагы сага окшогондор келип атпайбы. Сен жалгыз болсоң, мен айтмак эмесмин. Баарыбыз өзүбүздөн баштасак, ошондо туура болот. Эртең утабыз да баарыбыз тең. Ушул Нижний Жалгамо 78 школа жителдерге келип, милициясы, жанагы атайын дайындалган милициясы келип деле бир кыйкырып, объявить этип, эмелерди айтса болушу, чыкпагыла деген эменин баары эле чыгып атат. Ушул жерге бир күндө беш алты өтөт, бири келип бир кыйкырмак карап да койбойт окшойт, өтүп алып эле кетип калат. Мен токтотуп айтайын десем, бул кечээ мындан бирөөсү кетип калды токтобой эле. А кыйкырып коюңузчу деп айтайын дегем. Элдер чыгып атабы азыр дагы эле? Кечинде чыгат, 5тен кийин келсеңиз, ушул жерге киши батпай калат. Итин да гулять этишет. Таң атпай 5те чыгышат, 6да. Бул жер спорт площадка, стадион да. Баары ушул жакта жүрүшөт. А ушундай жерлерди карашпайт, анан кийин тиги килейген тиги паркты карап, анан тиги центральный тиги площадь, ак площадька азыр киши деле барбайт. Наоборот, ушундай жилой массив, эл көп жерлерди карашпайбы. Анан бул эми жалгыз гана биздин охрананын иши деп директорго звонить этсең, биз мына 15 күн, 16, 17 күн болду, 16сынан бери питание, обслуга, бизди караган киши жок. Чындай келсек, тамак аш эметет дегенде ар бир организация угуп эле атабыз, эл бүт ушундайга жардам берип атат. Биз частный предприятие болсок дагы жөн эле да, биз өкмөттүн килейген мектебин кайтарып атканда ушу ачка условия жок, чай кайнаткан чайнеги жок, тамакты каяктан ичебиз, эмне кылып атат, иштери жок. Эмне кылып келип атабыз, эмне кылып атабыз? Директоруна звонить этсем, агентство дейт, агентствого звонить этсең, директор, анан кимисине барышты билбейт экенсиң. Бул эми директор, мектептин директору болгондон кийин, ушунча элди башкаргандан кийин, ушунча элди түшүнүк деген болуш керек да. Могу шартка карап, ай, агентство, могу биз карап аткан эмелерди карайлы. Тетиякта ушул жерде атайын участковый бар, мектептин детский милициясы бир басып келген жок. Тетигилерди кууп, түшүндүрүшүн жасап, ограждениелер менен баягы принимать кылганда айткам, ай, тетиякты эл сындырып салыптыр, бүтөп условияны түшүндүргүлө десек, жок, эч ким ушул жерге бир мындай кайра бизди охранникти милдет кылып, биякта охранияны киши катары көрбөй эле, каяктан келет, баары түшүнүктүү болуп атат да. Жалпы эле ушунун баарын кылып аткандан кийин бир түшүнүшүбүз керек да. Кийинки ушу менен өмүр бүтпөйт да. Эртеңки күнү ушунун баары улап кеткен болсо, эртеңки күнү балдар окуйт да, жакшылык болуп кетти ушул жерге. Балдар келет, итин да гулять этишет, элин да гулять этишет, тегеретте туалетке отуруп атышат. Айтсаң, жаман көрөт. Анан кийин билбейм, муну кандай кылыш керек. Келип бир сыйра кыдырып бирдеме кылбай, жана милициясы келип жок дегенде. Мен ушуну айтайын дегем, көбү ачка жүрөбүз мына 15-16 күндөн бери. Кокуй кой, баягы намыс эме үчүн ушу жок деген, ушу мектебибизди бирдеме кылып кетпесин деп. Балдардын окуй турган келечеги да ушул жер. Бул ушу менен заман бүтпөйт да, бир жакшылыкка жооруп, жакшылыкты бүтүрөлү деп, жакшы менен бүтсүн деген тилек кылышыбыз керек да жалпы баарыбыз.